Хотела, чтобы вы немножко по-другому относились, потому что, когда мы вас выбирали, почему-то у меня была большая надежда, что что-то двинется в этом институте омбудсмена. Хочу обратить внимание на ранние браки и похищения. Мы недавно были по линии ТүркПА в городе Астане. Там представительница ООН по правам женщин сказала такой факт, что у нас в Кыргызстане очень много в последнее время ранние браки и похищения. Эми бул маселеде кыргыз экенсиң, угуп алсаң, жаман болот экенсиң. Баардык мамлекеттердин эң алдына биз чыгып кетиппиз да. Ушул жерде иштеш керек болуп атат да. Бул жерде бир эле биз мына уголовный кодекске дагы аябай мындай эме киргиздик, 3 жылдан 7 жылга чейин дедик. Андан башка дагы бир эмелерди жасап атабыз. Бирок, мне кажется, Эдил Жолдубаевич, көңүл буруп койсоңуз, я думаю, что пришло время принимать смертную казнь по педофилам. Я думаю, что дальше уже у нас других рычагов нету. Мне кажется, надо такие меры уже принимать. Это вам просто для информации, чтобы вы подумали, да, что мы дальше будем делать по педофилам. И экинчи маселе по детям трудовых мигрантов. Биз уже трудовой мигранттарга биз мындай статус бере элекпиз да официально Кыргызстанда. Бирок ошол эле убакта бүгүнкү күндө 80% эмелерибиз, мигранттар Москвадагы, булар уже Кыргызстандын жарандары болуп атат. Ошолордун балдары, которые оставляются на попечение у родственников, аларды болсо алып туруп эле, ата энеси кеткенден кийин интернатный учрежденияларга берип коюп атышат. Интернатный учрежденияларда силер билесиңер, кандай отношение болуп атат ал балдарга. Алардын ата энеси дагы бар, дедушка, бабушкалар, баардыгы бар. Бирок ошол эле убакта алар болсо бүгүнкү күндө на попечение у государства отуруп атат да. Двойной расход, и в то же время эмоциональный фон ребенка башка болуп атат. Анан надо, наверное, ускорить процесс, принять новый кодекс о детях. Ал Бүтүрүп алсын оюн. Алтынчы созывдын депутаттары ошол кодексти кабыл алып берген. Азыр болсо возражение президент менен ылдыйга түштү, бирок биздин комитет эмнегедир карабай атат да. Ушул маселени надо ускориться. Дело в том, что все в деньгах, акчага келип эле токтоп калып атат. Но я думаю, что деньги мы можем найти, а покалеченных детей и наше поколение мы возвратить не сможем. Поэтому, Эдил Жолдубаевич, ушул маселеге көңүл буруп коюңузду суранам.